Сотты жабып кароого буларда негиз бар. Эмнеге? Буларда коркунуч бар. Эмне болгон коркунуч? Чындык сыртка чыгып кетет деген коркунуч бар. Жалган сыртка чыгып кетет, биздин шермендебиз чыгып калат деген коркунучтар аябай көп. Биз азыр соттун төрагасымын деп отурган Момуналиевке бир эмес 2 жолу ишеним көрсөтпөө чечимин чыгардык. Бирок ошого карабай телмирип отурат. Буйрук аткаруу үчүн булар дайым, бардык нерсеге даяр да. Экинчиден, прокуратуранын курамы өзгөрүптүр азыр. Башка 2 жигит келип калыптыр. Менимче баш прокурордун кеткендигине байланыштуу булар деле өзгөрүшү мүмкүн. Себеби жагдай өзгөрө берет. Булар жанакы мыйзам менен иштеп аткан жери жок. Мыйзамды карабайт. Азыр жактоочу Доолотов мырза 114 берене боюнча, башка беренелер боюнча бардык далилдөөлөрдү алдына коюп берди. Бирок безирейген бойдон өздөрүнүн жанагы билген, даярдап келген чечимдерин кабыл ала берет. Мисалы, мен сизге ишенбейм. Сиз туура эмес, 2 жолу туура эмес. Мыйзамсыз чечим кабыл алгансыз деп бирөө туруп алса, киши уялат да. Биринчиден, экинчиден, бул судьяда маалыматка караганда 1 жолу сөгүш, 1 жолу эскертүүсү бар экен. Ошого карабай ишин улантып аткандан кийин, демек, кайсы бир деңгээлде көз карандылык да. Өз негизи Кыргызстандагы судьялардын баары эле көз каранды, бирок өзгөчө көз каранды да. Ошондуктан жанагы өзгөчө иштерди ушул кишиге тапшырса керек да. Ушундай, анан эми азыр 7 июнга чейин калтырылды. 19 томда. Булар жанагы бир тууган гримдери деген бар эле го, жомокчулар. Алардан өтүп ушул 19 томду жомокту түзгөн. Ошону менен таанышып алуу үчүн жактоочу убакыт сурады. 3 күн убакыт берилди. 3 күндө 19 том менен таанышалы. Карайбыз, көрөбүз кандай болот, андан ары карай. Башкы прокурордун кетиши сиздин ишиңизге байланыштуубу? Байланыштуу, байланышсыз эмеспи, баары бир эртеби кечпи, баары кетет, кетпей турган иши жок. Баары бир кетет, кетиш керек. Менимче ушул 2,5 жылга жакын мезгилдин ичинде аталасын чыгарып күттү да. Бардык иштер боюнча аталасын чыгарып күттү. Бир эмес, бир кишиге 7 кылмыш иши козголгон, бирөө да аныкталган жок. Сотко чейин келген иштердин көпчүлүгү тастыкталбай келип атат, далилденбей келип атат. Саясий буйруктар көбөйүп кеткен, өтө эле көп болуп кеткен да. Менимче бийликке жакпай калгандан эмес, ушул айыпсыз айыпталып аткан шордуулардын бир каргышы катарына кабыл алып коюш керек. Бул кетүүлөрдүн башталышы, кете турган нысандар көп, өтө көп. Себеби бул мыйзамсыз иштер өтө Кыргызстанда кайнап кетти. Бул башы, анан эми тергөө башталышы мүмкүн, эмиликтөө башталышы мүмкүн. Ар кандай деп бааласа болот. Сегодня, 3 июня 2024 года, судебная коллегия Бишкекского городского суда вынесла решение, отменила решение административного суда от 18 марта. В этом решении именно админсуда было признано, что решения Министерства культуры были приняты незаконно. То есть блокировка сайта Club.kg была незаконной в нарушении процедур. И сегодня судебная коллегия посчитала, что это решение подлежит отмене. Мы, конечно, это будем обжаловать. Очень интересно узнать, какое обоснование они включили в свое определение. В целом мы считаем, что это тоже незаконно. Это говорит о том, что создается опасный прецедент для интернет-изданий, для всех, кто распространяет информацию, потому что теперь вот таким определением, судебным актом можно и не обращаться к самому распространителю информации, может теперь сразу идти в Министерство культуры и просить блокировку, что является неправильным, нарушением баланса, который предусмотрен в законе о защите от недостоверной информации. Поэтому я считаю, что это решение должно быть отменено Верховным судом, и мы будем это обжаловать.